биринчи суроо сұра, ассаламу алейкум дейт суроо берсек болобу дейт ошто турабыз аялдардың таалим берген аялдардын ішінен таалим берген эжелер болсо жазып коюңузчу таалим илим алсакпы дедик элек үш қызым менен өзім кошулуп дейт мен азыр египетте болгон себептүү қайсыл ә, ежеке устаза бар экендигин анык айта албайм бир білгенім ошто ошо қары деген бар атайын көз азизтерге құран окутуп көп жылдан бері мындай бір албан албан чоң бір еңбектерді өтөп чыныгы баатыр адам деп эсептесек болот мына ушул мүмкүнчүлүгү чектелген көз азиз адамдарга он жылдан ашыктан бери сабак берип келет канчалык түйшүк канчалык кыйынчылыгы бар жамгырчы деп ал киши умар устаздын дагы окуучусу бар мына ошол умар устазга кайрылсаңыздар ал киши ошол кайсы аял заты сабак өтө алат балким умар устаздын ә, келинчеги жубайы жеңебиз ошол сабак өтүп калар аял затына ошто андан кийинки экинчи суроо экен ассалам алейкум урматтуу устаз менин суроом бар эле талак маселе жөнүндө жооп берип коюуңузду суранам менин жолдошум америкада ватсаптан смс аркылуу кет деди талак түшөбү буга чейин эки талак берип салган мурун чогуу жашап жүргөндө урушуп кеткенде дейт эгерде ушул кет деген сөздү вatsapтан жазышып аткан учурда сиз анда мен ажырашам менин баягындай жообумду бериңиз деп сүйлөгөндө дароо ошого кечиктирбей жооп катары кет десе талак түшүп калат анткени талак сөз айтылнып атканда ошого кет деп айтылып атат демек сен менин никемде эмессиң кет деген сөз анан мындай эле талак сөз эскерилбей жаңжал болуп же башка сөздүн учуу козголуп туруп кет дей турган болсо ниетин сурайбыз кет деген үйдөн чыгып кет деп ачуу үстүндө дагы мындай кабагын бүркүп айткан сөз болот же сен менин аялым эмессиң болду мен сага талагымды бердим кет деген сөз болот ошон үчүн күйөөңүздөн такташ керек бул кинаят талакка дагы талактан бөлөккө дагы иштетиле турган сөз колдонула турган сөз такташ керек күйөөңүздүн ниети суралат баягы менин ажыраша турган оюм жок болчу дейт ошол күйөөңүздүн ниети суралат mm. кет дегеним ажырашуу максатпы десем ооба деп койду дейт эми баягы сиздин сурооңуз бөлүнүп бөлүнүп келиптир да эгерде ажырашуу максатта кет десе талак түшүп калат болду сизге үчүнчү талак түштү анда ал күйөөңүзгө кайта албайсыз башка турмуш үй бүлө курушуңуз керек болот бирок канткен күндө дагы күйөөңүздүн версиясын угуп тактап койгон жакшы бул маселеде кийинки суроо саламу алейкум дейт мен москва шаарынан жазып жатам ә орунсуз суроо берсен алдын ала алдын ала кечирим сурайм дейт талак боюнча айыз учурунда талак берсе түшпөйт дейт ушул боюнча жооп берип коюңуздарчы сураныч түшпөйт деп айткан ал эки эле аалым ошентип айткан шайх менен ал кишинин ал эми төрт мазхабта тең ханафи малики хамбали шафии мазхабтарда ханафи малики шафи хамбали мазхабтарда талак түшөт мына кол мухтар амуа фатва деген китеп бар мына ушул китепте дагы келет талак түшөт фата ушуга берилет төрт масхабта тең мындай бир бекем туруп айтылынган сөз аял кишинин боюнда болгон учурда талак түшөт аял киши этек кир хайзы келип турган учурда да күйөөсү талак айтса түшүп калат бирок өтө чоң күнөөкөр болот анткени муну төрт масхабт анын бири ханафи масхабта талак биди дейт чоң күнөөгө жетелеген талак аял киши денеси сыгылып ар бир клеткасынан тазаланып ушинтип кан келип кыйнап кан кусуп турган учурунда анан келип талак берген үстөкө босток бул чоң күнөөкөр болот талак түшөт ата ушуга берилет түшпөйт деген сөзгө маани берилбейт аалымдарыбыз бүт далилдер менен жазып кеткен нусабул афкар деген китебинде айтат бир канча далилдер бар ошонун бири пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам азирети умар аллахым ыраазы болсун келип менин балам абдуллах келиниме талак берип коюптур ушул этеккер хайз болуп турган учурда кандай болот дегенде муслимдин рыаятында келет муху балаң айтып буйргун талак түшүп калды кайтарсын дейт талак түшкөндө ошондо рожо кылынат да бул жерде ачык талак айтылып атат кайтарсын никесине кайра бул алгачкы талабы болсо кийин анан тазагандан кийин көрсүн тақыр такыр болбосо таза кезінде ажырашсын азыр күнөөкөр болот ушул боюнча кайтарбай калтырып койсо дейт бухаринин рыбаятында келет хатолтун дейт бұл бир талақ болып есептелді дейді демек боюнда бар кезде ошол талақ түшөт бұл біздің ханафи мазхабта да башка үч мазхабта да бекемделген сөз күнөөкөр болот талак берген адам кийинки суроо асаламу ас алейкум устаз мындан төрт жыл мурда күйөөм менен урушуп кетип калган болчумун боюмда бар болчу анан талагымды бер десем талак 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 деп ватсаптан жазып жиберген андан кийин кайра эле чогуу жашап жүрдүк кызым төрөлдү анан кайра ажырашып кеттик эки жылдан бери чогу жашабайбыз эми кайра жарашалы деп жатат никебизди жаңылайбызбы же талак түшкөнбү жооп берип коюңузчу сиздер кыргызстанда болсоңуздар ээрчип муфтиятка барыңыздар анткени азыр мен сиздин гана жазууңуз аркылуу өкүм чыгарып бере албайм фатва күйөөңүздөрдү угушум керек анан ажырашып кеткен учурда күйөөңүз маға талақ беріңіз деп айтыпсыз ғой талақ талақ деп үш айтса талак түшүп калат дароо айта турган болсо үч талак түштүбү бир талак түштүбү эгерде үч талакты үчөөнү айтам деп үчөөнү ар бірін сан катары максат кылса үч талак түшөт китептерде келет егер де талақ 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 дегенден мен бир эле деп бекем деп айттым десе онда бір талак түшөт айтор күйөөңүз менен кайра байланышка керек Менің сізге айта тұрған сөзім бар эле аноним кылып дағы ә, болот дейді, мындай ә, қылып қылып оқысаңыз дағы болот дейді. адамдардан кеңес алгым келет мен мен азыр жүрегім тынч эмес ошо ә, Жашағаныма сегиз жыл болды, балдарым бар сегиз жыл бірге кайненем кайнатам менен тұрғанбыз, біз колунда кала турганбыз мындайча айтканда ата эненин ә, ата энени карап мен жаң келген мени жаңы келген келин кылып аларды кайнене кайнатам эмес абысыным менен кайнагам жуучулукка барышкан бизге көп нерсени айтпай жашырышкан экен көрсө кайнатам сексен бир жашта төрт аял алган ынжык киши экен эле мага башында билгизбеген үч балам төрөлгөндөн кийин чоң қызым уруп ошонун айынан мен ал менен урушуп андан кийин урушуп кетсек мага да кол көтөрүп жүрдү былтыр кайненем өтүп кетти андан кийин өтө эле мага жабышып уруш болбосо деле мени тынч койбой жаман сөздөр менен урушуп көңүлүмдү оорутуп жүрдү өзү зорго жүрөт чоң даарат кичи мен горшок коюп берип аны тазалап төгіп, карасам да кайнагамдар келсе мени жамандайт аларга кошулуп алар мени менен даы де урушат дейт мындайча айтканда ушундай маселе экен кандай деген сөз күйөөңүз каралаш керек болот албетте сиз тамак ашын башканы каралап бересиз анан жанагындай истинжа мындай бир ажаатканага алып барып ошол нерсенин тозу маселесин баласы караш керек болот ал маселелерди этиятташыңыз керек болот эми ал капа болуп кетипсиздер чыдап коюңуз эми сексен тогузга келип калыптыр адам қарған сайын байым эмне коюп эмне сүйлөп атканына көңүл бурбай калат Құдай үчүн ошо күйөөңүз менен жақшына қай, бір ниетті түздіп, жанагындай уяттуу ұятты башканы башқаны жуғанда күйіңіз жардамдарсын, сіз ашы менен ә, тамағашын ашын қарап, карап қашын мындай Олу адамның батасын алып қалуға тырысыңыз эми адам жаш баладай да өзүңүз деле энесиз жас балаңыздың қиялын көтересіз ғой атам қарығандай жас жаш баладай ал сіз сүйіп тийген күйеуіңіздің атасы анан ынжық екен төрт аял кетириптир жана башка деп ал эми ал, ал өзү жооп берет ага ә, сиз кийлигишпегениңиз туурараак болот анан сиз ошо урушту айланып өтүп өзүңүз мындай бир ә, мындай бир оор абалга кириптер болбой тургандай кылып акылдуу мамиледе болуңуз чыдап коюңуз эгер күйөөңүз сизди сыйлап аткан болсо күйөөңүз менен жашайсыз эми аксакалдар дагы картайып калыптыр ошо батасын алып жакшы мамилеңиздерди кылып калыңыздар балким ошол кишинин ә, бир жакшы мамилеңиз ал кишини мындай ә, бир кетирген кемчилик каталарына тообо кылууга жетелейт сиз ә, болсо бата себепкер болот кылган жакшы ишиңиз анан ошондон ыраазы болуп күйөөңүз сиздин жаныңызда туруп берет албетте бул нерсени ушинтип жакшы бир акылга ченеп мындай бир чечим кабыл алганыңыз туура болот ал эми жанагы маселелери күйөөңүз өзү каралашсын ал маселелерди этият болуңуз ассалому алейкум дейді сізге ден үй бүлөлүк бақыт каалаймын жақында кыздуу болобуз иншаллах атын ким қойсақ деп отурабыз чоң кызымдын ысымы назила анан дауд сулайман ысымдуу эки уулум бар аллахыма шүгүр үй бүлөңүзгө жана кыргыз элибизге жакшы дубаңызды берип койсоңуз дейт кудай таалам жеңебизге аман эсен көз жарып мына ушул кыздуу болууга бир жеңилдигин берген болсун ошол кыз биринчи кезекте имандуу болуп тарбиясы мыкты болуп ден соолугу чың алты саны аман болуп ушундай мыкты тарбияда өсүп илимдүү билимдүү кемеңгер кыздардан болуп элибиздин жерибиздин мамлекетибиздин жаркын келечегине чоң салымын кошкон ырыс кешиктүү кыздардан болсун сизге мен датка деген атты сунуштайт элем сонун аттардын бири мына датка анан андан кийин дагы кыздуу болуп жатсаңыз хадича энебиздин аты бар амина эжебиздин аты бар анан нафиса деп пайгамбарыбыз аламдын ушу небересинин аты бул бир убакта ошо жакшы ат дагы анан кулакка да жакшы угулат буюрса мына ушул аттарды тандасаңыз жакшы болот кийинки суроо ассаламу алейкум менин жолдошум дейт арабча анти антитоаликун анти толикун дегенде яны кошпой эле та алатх сен талаксың деп wватsаптан арабча талак берген талакбү түшөт түшөт мына ыктыяр китепте ал да айтылат сори ачык айтылган талактын түрү эгер аял киши ошо талак деген сөздү ажырашууга колдонулганын билген болсо анти толикун анти мутолакатун толлактуки мына ушул үч сөз менен талак түшөт деп келет анын айтуусу боюнча мурда дагы ватсаптансага талак берилген талак бергем эки жолу бирок сеникийп ыйлабасын деп өчүрүп койгом дейт бирок мен билген эмесмин суроо мага үч талак түштүбү дейт сизге эки талак болуптур сизге эки талак түшүптүр үчүнчүсүн күйөөңүздөн такташ керек эки талактын түшкөнү анык анан эркек талакты айтып туруп аял окуй электе өчүрүп койсо ал талак түшүп кала берет талак түшүп кала берет мисалы аял киши талак түшүүдү аял киши билүүсү шарт эмес бир эле учурда качан мисалы аял кишиге мага талак бериңиз деп сураса эркек дароо жооп бербей кийин жооп берип өчүрүп салса ал учурда гана түшпөйт а бирок эркек өзү эле ушинтип келип туруп немилгени көтөрүп туруп талак берип кайра өчүрүп салса талак түшүп калат кудайдын астында диянатан эркектин оозунан чыкса болду бизде мына сол жагымда хаштипади деген китеп бар сата келет талактын рүкүнү түркүгү түркүгі түркүгү барго кармап турган талактын негизги түркүгү өзөгү бул эркектин сүйлөгөн сөзү болот талакты айткан демек ошоны менен талак түшүп калат кийинки суроо ассалам алейкум калысбек ұстаз ден жақсы ғой мен сзди ютубтан қалтырбай көріп келем аллахым ыраазы болсын сізден баарына шык беріп көңілін көтөрөсүз дейді құдайым жақсылыққа себепкер мындайча айтқанда жақсылықтың ачкычы жамандықтың жапқышы кылган болсун баарыбызды ыклас берсин үй бүлөдөн сыноо бербесин бала чакабыз баардыгы ушундай бир тыңгылыктуу имандуу илимпоз билимдүү инсандардан болсун мен көптөн бери эле бере албай келген суроо сураныч бар эле дейт ошол суроо бар эле биз төрт бир тууганбыз бир эжем эки акам бар дейт чоң акам көп жылдан бери карыз болуп калган кредити бар соодада иштейт бир эки болбойт мындайча айтканда жакшы пайда көрө албай жатат кайра карыз болуп кала берет эжем экөөбүз хиджабтабыз аллахтан ыйлап намаздарында дуа кылабыз ата энем каарып алған алган пенсияларын кредитин жабу менен убаа біз де күйөөлөрүбүзгө айтпай кредит алып бергенбиз ошонун сурагы болады бір бир тууганың бир тууганың жигариң экен дейт бир бооруң экен дейт суранса боорубуз ооуп ооруп алып беріп қоябыз бірақ өзүбүз төлөгөн учурлар көп болот өзү чекпейт ичпейт бирок туура жол таппай келет биз да кыйналдык өзү да башы маң болуп калган сураныч жардам берип коюңузчу дейт бул учурда мындай болот сиздер эми жардам бербеңиздер биягын билдиңиз хиджаптасыз жоолуктасыз мындан кийин дагы кредит алып бергиле десе бул карыз бирок жөнөкөй карыз эмес күнөө коштолгон чоң карыз болот процент риба сүткорлук жөнөкөй карыз эмес күнөөгө баткан чоң карыз болот жөнөкөй карыздын өзүн жөн эле бирөөдөн процент болбостон алса аны дагы эртең төлөмү бар да алгандын бергени бар күлгөндүн күйгөнү бар эртең бүгүн жыргагандын эртең эсеп сурагы бар кандай бул туурабы ошол себептен жөнөкөй карызды кайтаруунун түйшүгү оор болуп атса күнөөгө малынган карызды кош бетер болот мындан кийин жардам бербеңиздер айтыш керек башка жол толтура башка жолду көрүш керек мына быйыл кыргызстанга барганда ошол соода сатык тармагында сабак өтүп келдик азирети омар аллахым ыраазы болсун ал кишиден айткан сөзү бар адам бир тарапта бир үчтөн жети иретке чейин катуу аракет кылып тырышсын дейт такыр эле майнап чыкпаса башка тарапка өзгөртсүн башка жумушту карасын азыр кыргызстаныбызда эмне деген сонун өнүгүү болуп жатат аллахым дайыма ушул жакшы ыймандын көлөкөсүндө өнүккөн өлкөлөрдүн катарына толтурган болсун өлкөбүздү мамлекетибизди курани каримде аллах таалам айтатбиринчи чоң эреже бул жалпы эреже куранда сооп жакшы иштерде көмөктөшкөлө дагы күнөө жана бетбаттык боло турган душмандык иштерде көмөктөшкүлө дейт бухарийде хадис келген сүткорук бойынша катуу келген күбө болып отырған адамға дагы жазылат деп келет да кудай сактасын кийинкисине антип жардам бербеңиздер эми алынған карыздарн құтылып жардам бериш керек анан күйөөгө айтпай аял ақша алғаны жақсы емес бұл ертең эртең қалса калса көңүлү ортадағы мамле мамиле мындай бір жик түшүп калат да кийинки суроо бар сізге дейт мен он сегиз жаштамын апам менен атам ажырашып кеткен экөө тең басқа үй бүлө курган мени тайенем менен тайятам өстүрүп чоңойтту менин суроом мен тайнем менен тайятамдын бешишке кирүүсүн каалаймын тозоктун құтылсуын кутулуусун қалаймын. ушул нерсе менин жүрөгүмдү үйкөп келет мен тайенем менен таятамды бейишке кириш үчүн кандай амал кылсам болот дейт бул биринчи суроом дейт ә, таята тайенеңиздин көзү тирүү болсо а кишилердин кызматын кылып батасын алып калыңыз дагы анан ошол аксакал сиз тааныган ата апалар болсо таятта тайэнеңиз -тай, намаз окуй элек болсо ошол адамдар айтып эжеке агайлар болсо жакшы бір ал кишилердин батасын алып кызматын кылганча бир ошол намазға, бір жыгытып қалуға, бір далалатты көрүш керек намаз бул чоң бактылуулук кимдин жашосында намаз болсо аға аллахтын кепилдиги бар бейишке киргизем деген анан тез алып келип бериңиз ал улуу муундун адамдары эгер көзүндө дагы эле майы калган болсо өткүр болсо китеп окушат ал кишилер жакшы бир диний багытта жакшы илимий тарзде жазылган китептер бар мына ошону алып барып бериңиз анан жакшы кызмат кылыңыз экинчи суроом дейт апам экинчи турмуш курган бирок атам талак бербептир апама атам апамды уруп кордоп жаман күндөрдү көргөзгөн экен мен башка аял алам деп айткан дейт атам мага келип бир да кабар алган эмес ошондо атам апама талак бериш керекпи муну апаңыз менен атаңыздан такташ керек эгер талак бербей эле апаңыз башка турмушка чыккан болсо никеси өтпөй калат зина болуп калыш коркунучу бар эми көптөн бери жашабай турган болсо атаңыз талак деле берген чыгар ошон үчүн тактап коюш керек тактап бербеген болсо эртерээк бериш керек болот устаз саламатсызбы биз жолдошум экөөбүз пикир келишпестиктен улам эки жыл мурун сот аркылуу ажырашкан элек бирок мага талак берген эмес ажырашкандан кийин ал киши москвага кетти бирок москвага кетип жатып аэропортто мени кечир үй бүлөмдү сактай албадым балдарды жакшы кара деп жазып жибериптир wваtsаптан москвага жетип чалды дагы кайра балдар үчүн жашайлы деп айтты үй бүлөбүздүн бузулушуна күйөөмдүн ортодогу башка аял менен мамилеси болгон эле ошентип алты ай жүрүп кайтып келди мен да балдар үчүн мейли бир аракет кылып жашап көрөйүн дедим ортодо төрт балабыз бар эле келгенде загс алалык десем көңүлсүнбөй жүрөт эми жакында бир уулум дагы москвадан иштеп келди эле ал уулум айтат мен атам экөөңүздөрдү умрага жөнөтөм деп мен ойлонуп жүрөм ошондо мен күйөөм менен умрага барсам болобу же болбойбу анткени сот аркылуу ажырашса деле талак түшүп калат деп укканым бар эгерде ооба өткөн чакта сот сураганда талак мындай ажыраштым десе ал ошо талактын кыргызча сөзү болот сорих башың бош болду ажыраштым десе талак түшүп калат ал учурда ошон үчүн такташ керек сиздердин жашооңуздарда бул жана соттун астындагы ажырашуу сөзү ошондой өткөн чакта ажыраштым болду деп ортодо эч нерсебиз жок деп сөз болсо бул жалгыз эле учур болсо анда кайра нике кыйып эки талактын бар жашаш керек түшүнүктүүбү демек башка талак бериле элек болсо бул сот ажырашуусунан бөлөк анда кайра нике кыйып жашасаңыздар болот ортодогу балдар үчүн жашаш керек адам жашаш керек адам өзүн эч качан идеалдуу сезбеш керек биз инсан кемчиликтүүбүз балалуу болгондон кийин бар жерин жакшы жерин ошону уютку кылып сүйүп ошону көбөйтүп балдар үчүн жашаш керек эстүү болуш керек анан эркек деле бир кумардын аркасынан деребеси козгоруп жүрө берсе аял деле бир оюндагы нерсени издеп жүрө берсе аны менен жашоо болбойт анда жашоонун өзүнүн түйшүгү бар улуу муундагы адамдар айтмакчы жашоонун өзүнүн кыйынчылыгы бар ошону кайрадан кайтып эметиш керек балаңыздар эстүү экен никени жаңылап туруп эгер башка талак берилген эмес болсо буга чейин мына ушул умрага барып келиңиздер ошол жерден сүйүүңүздөр бекемделип нике бекемделип жакшы жашап кетиңиздер устаз үйленгені эки ай болду итаат қылбай жатат баш ийбей жатат дейт үч төрт күндөн биринде ақша акча дей берет он беш күн ә, мурда үйдөн шығып бішкекке кетип қалған эми кеше чалып мен туркияга иштегени баратам үч айга мага талак бер деп жатат себепсіз эле талак сурап жатат эмне кылсам эми себепсіз эле деп атасыз биз сиздин акыйкатыңызды уктук балким келинчегиңизге кайрылганыбызда ал дагы бир жүөнү айтат эле дем акыл эстүү адам жөндөн жөн антип күйөөсүн чанып кетип калбайт ал ақыл есінде бір ақыл есіне доо кетип же ушундай бір. құдай сақтасын жаман жолға түшіп қалса әле ошондай жеңіл ойлуу болбосо ага дагы бир түрттө турган себеп болушу мүмкүн ошон үчүн келинчегиңизди даг угалы ошондо сүрөттүн маселеси маселенин сүрөтү толук чыгат анан экинчиден сиз айткандай болуп мейли аялыңыз такыр сиз колдон келишинче тырышып сүйүп күйүп колдоо көрсөтүп жөлөк көрсөтүп жашап жатсаңыз аялыңыз ушинтип атса анда аялыңыз күнөөкөр болот шариятта күйөөсүнүн уруксатысыз алыскы туркиядагы эмес өзүнүн баягы мөөнөтүнөн мурда бир туугандарына дагы башкага да барса күнөөкөр болуп калат эмне кылыш керек бул учурда күйөөң аялыңызга чалып кетпе жолугалы деп бишкекке тезирээк келишиңиз керек эмне себеп болду сага кана айтчы деп маселени ортого коюп сизден чындап кемчилик кетип атса ошону оңдоого жоюуга аракет кылып туруп анан аялыңызды да эскертишиңиз керек күнөөкөр болосуң деп күнөөкөр болосуң деп кийинки маселе ассаламу алейкум устаз жайранын нетін дарылыққа жесе болуы деп жазыпсыз жайраны билбейт экен екен экен жайраны қарап жайра деп эмнени айтат экен дарылық анан экинчи келинчегиңиздин сабақтары бойынша маалымат бере кетесизби адресин кайсы күндөрү болоорун дейт Біз азыр эми египеттебиз оқу менен алекпиз Оқу менен алекпиз балким ошол онлайн сабақ баштап калышы мүмкін біз аны ә, таштайбыз жайраны нетін бұл жерде мм жанагындай бир сая турган тикенеги сыяктуу кирпич че еченен чоң экен мындайча айтканда этин жок жегенге болбойт дарылыкка дагы анткени бул арам бул жанагындай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат ханафи масхабтареже келет биздемындайча айтканда мына ошол азуу азуулуу тиши бар жырткыч жаныбарларды жана чеңгели бар канаттуу куштарды жырткычтарды жегенге болбойт деп келет азыр фармацевтика өнүккөн заман башка альтернатива бар ал альтернатива калбай калган учурда убактылуу мубах болуп турат деп келет бирок андай даражага жете элекпиз башка дарыларды карап көрүш керек кийинки суроо салам алейкум калыстар мен ток тартып биринчи топтогу майып болуп калгам бир колум жок дейт бир колум иштебейт иммунитетим начар мага тез тез эле суук тийип грипп болуп ысытма болуп ооруй берем күндө эле кечиресиздер эми кээ бир сөздөрдү мен окууга мажбурмун сиздер туура түшүнүңүздөр цистит простатит болуп калгам өнөкөткө өтүп кеткен дейт суу тийсе эле козгой берет козголуп ә... калат ооруларым дейт муздап какшап ооруп калам айылдык имамга кайрылсам сен үй бүлөлүү киши экен сен ошол жубайың менен жакындык мамилеге барганда жуунбастан арчып таямун алып окуй бер сенин намазың өтө берет деди намазым өтпөй калабы деп абдан жаман ойлор мени кыйнап жатат кандай кылсам болот чарасы барбы дейт эгер чындап эле жана суу тийгенде сиз жанагындай ооруп денеңиз какшап көпкемете албай ооруп кала турган болсоңуз сизге уруксат таямун кылганга уруксат болгону эми баягы мен кагаз оробой айтайын ошондой жакындыктан кийин жакындык болгон жерлерди албетте бир жок дегенде ошол жерлерди болсо да тазалап жуугандын жок дегенде мындай өтө эле ал жерди да тазалоо кыйынга болуп ооруп кала турган болсоңуз эми баягы улуу сөздү уят жок мен кечирим сурайм сиздерден угарман көрөрмандардан жанагындай нымдуу нерселер менен болсо дагы айтор тазалап ал жерди сөзсүз тазалаш керек бел уруктан башка нажисзаттын издеринен анан дарыланганга чейин таянын кылып турасыз бул зарылчылык имамыңыз туура айтқан бирок имам айтты кудай берди деп эле биротоло эметеп кетпеңиз даарылануунун дагы үстүнөн алектениңиз дарыланыңыз кудайым шыпаа берсин ассалаому алейкум кандайсыз менин суроом намаз убактысы кирип бирок азан айтыла элек болсо сүннөт намазды окуса боло береби дейт сиз мамлекеттик жумушту иштеп намаздын убагы кирип бирок ошол баягы мечитте жамаат күтүп азан кечигип атса анда сүннөттү окуп парзды да окусаңыз болот ошондой бир зарыл иш боло турган болсо негизи азан так убагында айтылыш керек деген китепте шейх мул ханафи чоң аалыбыз айтат хадисти имаму Домин, имам өткөн адам кепилдик алат арттағы адамдардын намазын азан айтуучу убакытка аманаткөй так болот дейт убакыт кирери менен ошону айтыш керек анткени азандын максаты убакыт киргендигинде киргендигинен кабар берип айтылат эмисиз өтө зарыл жумуш болсо албетте сүннөтүн дағы парзын даг окусаңыз болот анан сүннөтүн д окуп парзына барайын десеңиз бир жөн эсиңиздерге сала турчу маселе ә, түз эфирдебиз биз араптанын аптанын төртүнчү күнү ушул кыргызстан сааты менен жетиде сабак болмокчу суроолоруңуздарды да жазуу түрүндө wватсаp аркылуу ноль жети жүз тогуз алтымыш сегиз ноль алты ноль алты номерлерин узата аласыздар морал фм жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз мына азыркы эфир кийинки ә, боло турган эфирлерде дагы кудайым буюрса ә, биринчи кезекте морал фм радиодон марал фм фейсbукk баракчасынан андан кийин б ютубтан түз эфир көчүрүлүп бермекші кийинки сұрақ ассалому алейкум уста сизден аллах ыраазы болсун уста сизден суранаарым биздин үй бүлөбүз ажырашып кеткенбіз дуа қылып қойыңызшы жолдошым талак берген емес бирок загсы кыркылган дейт буга чейин башка талак берилбесе загстан кыркылгандан бөлөк сиздер кайра жашап кетүүнүн аракетин көрүңүздөр мен дуба кылайын куштун уясы дагы бузулбасын өзгөчө ортодо балдар болсо томсортуп тирүү жетим атантып калтырбаш керек ассалам алейкум устаз мен келинчегимди коркутуп сага бир талак дегенмин бірақ ниетімде да ажырасу жоқ болған түшүп калат талақ талақ менен ойноп болбойт қорқытып тағы болбойт талақ мына оң жагымда турган ал мухтарил фатуа деген имам кітебі бар ушунун түшүндүрмөсү ыктыярда хадисти алып келетүч нерсенин чыны дагы чын жалганы дагы чын болады. тамашалапай айтса да ойнап айтса да ал түшүп калат ошонун бири нике егер шарттары туура келип талақ анан талак аялын ойноп коркутуу максатында талак айтса түшүп калат егер де шарттары менен мен саған талақ бердім деп ойноп қойса анда түшүп калат анан аял талак сурабастан туруп эле эрке келиптирупме сага талақ деп қойса ол учурда түшпейді анткени бердім деген басқа деген нерсе жоқ. ойнап тұрып саға талақ бердім деп өткөн жақта таандык қылып туруп айтса талак болады. Талақ бұл бул отырған турган маселе эмес талак бул ойлоно турган маселе эмес ооздон чыккан бир сөз бүтүндөй үй бүлөнү ажыратып бузуп сиз өкүнсөңүз дагы жол болбой калышы мүмкүн этияттаңыз этиятташ керек болот андан кийинки суроо ассалам алейкум устаз кандайсыз кыргызстанга качан келесиз дейт алейкум алейкумассалам рахматах баракатух эми могу кышкысын көрөлү деп жатабыз эгерде окуудан уруксат болсо биздин эл кышкысын сабакка аракет кылат экен бир сөз бербейбиз аракет кылабыз болбосо кудай өмүр берсе жайкысын адаттагыдай ассалому алейкум менин суроом менин жолдошум кыргызстандан москвага келсем үйлөнүп алыптыр дейт ортодо үч балабыз бар болчу кечир болду жок кылдым дегенинен кечирип жашап төрт баламды төрөдүм жакында перепискаларын көрүп калдым үч жылдан бери жолугуп жүрүптүр эми мен көңүлүм калган деп жашабайм десем дагы алдап жатат болду жок болду деп мен жашабай койсом болобу мен нефтен оорукчан болуп калдым ошол үй бүлөлүү эркектерди азырган кыздарга жакшы насаат айтып коюңузчу суранам бирөөнүн бактысын тартып алып эч качан бактылуу болбосун дейт ошолор деле билет негизи эгерде нике кыйылган болсо эми шарияттагы уруксат берилген жүйөнү карманыптыр биз шариятты гана сүйлөп атабыз бул жерде закон жана башка нерсени эмес эми зина кылып жүргөн жок ал учурда туура түшүнүш керек күйөөңүз адилеттүү болуп сиздин көңүлүңүз караш керек ошонун бүт баардыгын анан эгер ошол туура эмес жолдун ә, баягындай кыздарга жолугуп алар азгырып зина менен ошентип никеси жок ошентип жүргөн болсо зина бул жаман нерсе өзүнүн урук тукумунан кайтып калыш коркунучу бар этиятташ керек болот анткени бул аллах тааланын мыйзам ченеми бар да жашоодо адилеттүүлүк бар адам тообо кылып эле өкүнүп алдын алып калбаса өзүнүн аялынан бала чакасынан кыздарынан ошол нерсе туушугуп жолугуп калышы ыктымалы бар кудайым адилеттүү мыйзам ченеми бар этиятташ керек анан жубайын караш керек жубайынын Жуай, көңүлүн караш керек ал үйлөнөт деген өтө зарылдык маселелер бар ал көп аялдуулук маселеде жөн эле төшөктүн ырахаты эмес аны көп эркектер сезбейт сезгиси да келбейт да кээ бир молдолорго жакпайт анан башкасын башкасын кантип айтып түшүндүрөбүз кудайдан корксун күйөөңүз кудайдан корксун шариятта бар маселе бирок ошол адилеттүүлүк маселесин жакшы караш керек зина болгон болсо эртерээк токтотуш керек урук тукумун кыйратып коюшу мүмкүн сизди жакшы карасын ортодо балдар бар экен эми күйөөңүз чындап тооба кылып өкүнсө бир мүмкүнчүлүк бериш керек балдарды жетимсиретпеш керек устаз дейт атамдын өткөнүнө он бир жыл убакыт болуп калды түшүмдө атамды көргөнүмдө келип калган болот ушунча убакыттан бери кайсыл жакта жүрдүңүз десе мен өлгөн эмесмин деп айтат кандай дуба кылсам болот агай дейт эгерде мекенди коргоп мекенди коргоп мындайча айтканда диний жакшы бир шейит боло тургандай абалда кетсе шеиттер тирүү алар өздөрүн өлдү деп билбейт бирок тирүү куранда ачык келгенде анан эми баягы мен өлгөн эмесмин дегени өлүп бүттү жок болду деп жана кээ бир атеисттердин сөзү барго алар илгертеден эмне деген куран каримде алардын сөзүн мурда он төрт кылым мурда айтып койгон алар айтат бизди убакыт заман гана жок кылат болду жашоо деген эмне жашоо деген рхиут инен жатыны бизди жашоого чыгарат түртүп чыгарат жашоого анан жаша өлгөндөн кийин бизди жеп жок кылат дейт кайсап жок кылат дейт ошолорго жооп катары түшүнсөңүз болот жоқ адам өлгөндөн кийин чыныгы жашоонун кире беришине барзық жашоосунда болот атаңызга сооп жөнөтүп жакшы бир нерселерди кылып туруңуз ассалому алейкум устаз мен жакында эле екі эки колум сынды эле ошого гипс менен кандай алса болот дейт эми колуңузду кыймылдатпасаңыз бирөө келип сизди даарат алдырып туруш керек гипсти чечүү мүмкүн эмес болсо ошо үстүнөн эме кыласыз суу жүгүртөсүз сууну мас кылып туруп үстүнөн жүгүтүп турасыз анан бети колду бутту жууш керек болот мына башты кулакты калган жерлерди кадимкидей жанагы гипстин үстүнөн сууну эмне кыласыз сууну мындай тартып турасыз мас кылып ошол гипстин үстүнөн тартылган массыз жуугандай болот да бул ыктыярда дагы келет Дейін суроо ассаламу алейкум дейді, устаз дейді. Менің жашым 31-де, бірінші жолдашым қаза олып екі екі балам уақыт өтіп үш жылдан соң қайнағама тұрмышқа шықтым тилекке ғаршы жашап кет албадық, зомбылы көрсет тұру алды мен үш жыл жүріп, талағы берілбей, дейді, ушинтип жүрдім, дейді турмушка чыктым ошондо бизге талагы жок жашоо болуп жатканын билип жашоону токтотуп да болуп калганын толук билбейм эгер болуп калса кандай болот деп кыжаалатмын кайра неке кылып жашасак болобу башымды бошотуңуз деп чалып сурадым жообумду бердим боссун деп үч жолу айтты ошондо талак түштүбү ушул суроого жооп берүүңүздү суранам жакшы кылыпсыз кеч болсо дагы ушул мурдагы кайнагаңыздан ушул жоопту сурап мурда экинчи күйөөңүздөн жообун сураганыңыз Үш жолу жообуңду бердим деген менен талак түшөт жообуңду бердим деген сени ажыраштым деп башың бош деген сыяктуу ачык айтылынган сорих талак болот эми мындан кийинкисин этияттап жакшы жашап кетүүнүн аракетин көрүңүз кийинки суроо эске салабыз бир туугандар угармандар көрөрмандар ноль жети жүз тогуз алтымыш сегиз ноль алты менен дүйнөнүн булуң бурчуңунан сурооңуздарды түз жөнөтүүгө бар Жетішкенің бул биз эфирде бүгүнкү эфир бир саат болмокчу кийинкилерин бир жарым саат кылууга аракет кылабыз тырышабыз анан жетишпей калганын кийинки эфирлерде дагы окуп берип турабыз ассаламу алейкум устаз үйлөнгөнүмө бир ай болду өзүм медреседе окугам эки жыл үйлөнгөн эки жыл дейт үйлөнгөн кызым менен үйлөнгөнгө апасы болуп үч жолу жолукканбыз ата энелерибиз сүйлөшүп келишип Ө... макулдашты эле жолукканда жакшыдай эле көрүнгөн бирок баары бир көңүлүм бир аз толбой жакпагандай болуп же бойдок болуп көзүм күйүп турган үчүн эле шашып ӆ... алып алдымбы билбейм бі ар кандай ойлор келе берди дейт оюмдан кайткым келип башканы эле карасамбы деп сүйүү никеден кийин деп тобокелге салып үйлөнүп алдым алдым эле такыр жакпай калды жүзүн жана бүтүндөй тулку боюн көргөндөн кийин дейт толук экен дейт өзүнө карабайт карабай жатат өзүнө маани бербей жүдөй эле берет экен денесине же сулуулугуна маани берип сыланып сыйпануу деген жок экен тазалыгы жакпай жатат деги эле жакпай күнүгө жүрөк өйкө болуп жатат ал эми муну окубай эле коеюн ошо диний бир жерлерде окуйт экен бат жинденип аябай эле таарынчаак намаз окуйлу десем эле кабагын бүркөп тарс тарс дүңкүлдөп кыймылдап жаман көрөт көбүнчө окубай эле коет айтсам жаман көрөт кыскасы бактылуу сезе албай жатам өзүмдү анан анын ә, ә, көңүлүн жана ата энемди деле ойлоп араң жашап атам кысылып ажырашкым келип жатат эмне кылайын устаз үйлің дейт садагаң кетейин иним эми үйлөнгөндөн кийин аллахтын бир чоң максаты бар да ә, адам аны билет адам аны билбей да калышы мүмкүн аллах чоң бир максат ошол никени адам баласын адашпаш үчүн берген нике кайып деп коет ал исламда шариятта бекер адашып калтмын бекер аттиң ошондон көрө өткөн ишке ушундай эгерде же ушундай болгондо дебеш керек бул шайтандын эшигин ачат биз тагдырга ыйман келтиргенбиз тагдырдын жакшына жаманынасына дагы иман келтирген да, адам бул чыныгы мусулман болот тагдырга ишенбеген адам бул жана от окшоп калат алумма дейт пайгамбарыбызлам тагдырга иман келтирбеген отпарастардай болуп калышы мүмкүн имандан чыгып дейт ошон үчүн тагдырдын жаманы жакшы да сизге менин сунушум ажырашууга шашпаңыз убакыт керек бир эки балалуу болгондон кийин эми бүгүн өзүнө карай албаса айтыш керек эми өзүңүз айта албай атсаңыз ошондой бир аял затын айттырыш керек өзүнө каранып калар балким ал ооруп кыйналып жаткандыр умрага бирге барууга аракет кылыңыздар бир көбүрөөк мөөнөт алып жыйырма күнгөбү бир айга умрага барып ошол жерден келинчегиңиз айтыш керек өзүң ушундай диний мекемеде да окуп атсаң намазга көңүл кош койгонуң кандай бул карама каршылык келет бул кудайга жакпайт айткан сөзүнө кылган иши каршы келген бул акаарат көрсөткөнү анан экинчиден ошол умра сапарында аял заты тазалыгына башка бир күчтүү мындай бир аял заты да сабак өтө тургандай болсо ал жерде ошол жерден тазалык жана башка сабактар өтүлсө аялыңыз тазалыгына боюна турпатына жакшы карап калса ажеп эмес никеңиздер уланып кетет ажырашууга адам качан болсо дагы жетишет бирок шашылыш түрдө ажырашып алып анан эметкен болбойт эртели кеч о сүйүү берүүчү зат деп эми сиздердики адал сүйүү болот никеде ошол уауутту көбүрөөк окуп ошону мындай бир сизди сыйлап сиздин талабыңызга ылайык боло тургандай жакшы мамиле кылып туруңуз такыр болбосо аны кийин көрөсүз бирок ажырашуу жакшы эмес бир аракет кылыңыз келинчегиңиз да аракет кылсын ушул видеону көргөндөн кийин өзү ә, дене боюна сөз караш керек күйөөсүнүн көзү мындай бир жаман абалына душар болуп калбаш керек Аялзаты таза болбосо анын балдары кандай болот аялзаты деген күйөөсүнө кызмат кылат кайната кайнэне деген болот дене боюна тың болуш керек эң биринчи аманат бул намаз кудайдын бекиткен аманатына бекем болбосо кандай болот ошон үчүн келинчегиңизге эми ошондой бир ә, жакшы улуу ә, айткан сөзүнө кылган иши төп келген эжекелер апалар бар ошолорго бир сабагын алып барыңыз баарлашып көрсүн өзгөрсүн жакшы жака мүмкүнчүлүк кудайым каапыр адамдарга мүмкүнчүлүк берип атпайбы каерден адамдарга өлүп калганга чейин же күн кыяматтан чыкканга чейин мүмкүнчүлүк деп анан сөзсүз эле баягындай сүйүүм болбой жатат дебеш керек сүйүү барып барып ачылат бир балалуу болосуз эки балалуу болосуз эми кемчилигин оңдоп өзүнө тың болуп калса жакшы болот бир аракет кылып көрүңүздөр баардыгы ажырашып кете берсе жашоо кандай болот ананкийинки суроого кезек берели ассаламу алейкум рахматуллах баракатух дейт жашым 34 төрткө жетти үйлөнө албай жүрөм аллаға шүгүр диндебиз бирок үйлену болбай жатат қандай жол менен үйлөнсөк болот дейт Сіз барып дем оқытыңыз жырғалға жыргал Бір Бір эки үч жолу дем салып окутуңуз анан тобокел кылып керек мен ушул үйлен албайм деген эркектерге таң қыз кеше мойын айта албай қалады, қысылып калат нерсе болот үй жагдай эркек адам 34-ке келип калыпсыз эртерээк үйлөнүп сиздин досторуңуз деген бала чакалуу болуп мынакей орто мектепке окуп калган балдары бар ошол себептен эртерээк мындай дем салдырыңыз эмне үчүн үйлөнө албай атасыз дем салдырыңыз дагы андан кейін, мындай толук моундай бир тизмедеги шарттарды койбостон ошо таза болсо намазына көңіл бұрса аманат алланың аманатына бекем ал баардыгына бекем болады. таза болса ыйбалуу сақты болса ошону іздеп тап ертерек үйлөнүшүбүз керек бір тууганы кечиктирбеңиз арам жолға түсіп кетіш қорқынышы бар ким үйленбей жүріп кешіктіріп арам жолға түсіп кетіш қорқынышы болса ага үйлену парыз милдет болот ваажип болот ассалому алейкум мустаз дейт кийинки суроо алла таала сизден ыраазы болсун менде эки суроо амазон менен алып сатып иштесек болобу онлайн арбитраж системасы менен товарларды дүң баада арзан алып аны чекене кымбат бада сатып мен ушул тармакта соодага аралашайын деп жаткам дейді. Ба интернет айдыңында соода мен сиз айткан нерсени жарнама кылып жаткан жокмун жалпы эле интернет айдыңында соода ошол алып сатканда алдамчылык жок болсо берки сатуучу адамған, кардарын талақ кылып кечикпей ошол нерсе кийин мындай мындай эмне деп коет жанагындай кепилдик болуп буюмун таап бере тургандай болсоңуз алдамшылық болбосо буюмун талап кылган нерсесин таап бере тургандай болсоңуз анда болот кайсыл тармак болбосун экинчи азыркы учурда базарлардын орду глобалдашуу заманында ааламдашуу заманында бүт онлайн базарга өтүп жатканына байланыштуу биздин жарандар дагы эле ушул маркет плейске иштөөгө бет алган күндөн күнгө көбөйүп баратканда анан ошол ә, жанагыны окубай эле коеюн атын реклама кылгандай болуп калбасын дроп шиппинг флиппинг деген соода кылуу түрлөрү бар өзүңдө жок туруп товарларды реклама кылып сатасың кардар сенден товарды көрүп заказ берет жана акчасын сага жөнөтөт алдын ала дейт негизи пайгамбарыбыз саллаллаху ал ұсыл лам айткандеп Ла, бул эреже негизинде төрт масхабта анын бири ханафи мазхабта да жок нерсени саткан жакшы эмес эртең ордун толтурбай калсаңыз ошол жерден ызы чуу чыгат кардардан дагы сизден дагы жок нерсени сатпа дейт эң жакшысы жакшылап ошол нерсени кепилдик кылып же ошол нерсени ордун сөзсүз толтура тургандын аракетин көрүш керек болот аракетин көрүш керек болот кийинки сыр ассалам алейкум дейт менин суроом мындай бейиш эненин дейт ошол сөз эркек балага эле тиешелүү турмушка чыккан кыз ата энесине жардам берип кызмат өтөсө болбойбу болот ал эркекке дагы кыз балага да бирдей беш деген китепте шейх мухаммад кудри баша нафака каржы маселесинде айтат кайсы бир ата эненин балдары жок болуп калып же балдары кичинекей болуп же же балдары кудай сактасын каралашпай атса ал учурда ошол күйөөгө чыгып кетсе да кызына каралашыш милдет болот дейт ата энеси ошого муктаж болуп калса күйөө бала туура түшүнүш керек болот күйөөңүз ооба колдон келген жардамыңызды катып кутпай күйөөңүзгө туура түшүндүрүп же өзүңүздүн бир байлыгыңыз болсо ошондон берип турсаңыз болот ооба кыз киши дагы күйөөгө чыктым чыккан кыз чийден сырткары ооба ал келип жашап албашта бирок мамиледе жакшы мамиледе жардам көрсөтүүдө аракет кылыш керек күйөөгө туура түшүндүрүү менен биргеликте муктаж болуп жатса анан ата энеси жагдайы жакшы болуп туруп деле кызынын турмушуна аралашып кийлигишсе ал аны дин аны колдобойт ассалому алейкум дейт менин суроом төмөндөгүчө супер келин деген курска катталган болчумун дейт бир тыкыз калып кетиптир ушундай барбы бизде жети күнгө он беш миң сом болчу он алтынчы сентябрь башталат экен анан мен онунчу сентябрда үч миң сом которуп катталып анан ошол күнү түнү кайра окубай турган болуп акчамды кайтарышын сурандым анан менеджер мени менен сүйлөшүп ойлонуп көрүңүз деп убакыт берди мен айттым макул ойлонуп көрөм эгер акча тапсам окуйм таппасам акчамды кайтарыңыз деп анан он бешсета сүйлөштүк мен айттым акча издедим таба албадым дейт үч миң акчамды кайтарасыз десем жок силер деген катталып койгонсуңар да катталгандан кийин акча кайтарылбайт деп жатат эмне кылсам болот ошон үчүн ар бир иштин башына барганда ар бир иштин башында бир ишке бир орунга киргенде шарт шартты сөзсүз караш керек ошондо ушундай жагдайда алар ошол акчага чындап алып сиз үчүн нерселер коюлган болсо шарт алмусдей шариятта эреже бар мусулмандар койгон шартка каралат бир гана куран сүннөттөгү динибиздеги адалды арамга айландырса арамды адал десе ал шартка такыр маани берилбейт а бөлөк учурда шартка каралат балким алар ошого бир нерсе сатып алат башка болот дегендей анан жөн жерден туруп эле акчаңызды жеп койсо жок аны алыш керек закондуу түрдө эгер катуу муктаж болсоңуз ошон үчүн алдындагы кирип аткандагы катталып аткандагы шартка каралат анан алар ал акчаны эмне себептен бербей атат жөн эле катталып койгон үчүнбү кандай ошону иликтеп чыгыш керек күйөөм экөөбүз кайын журттун айынан урушабыз токтобогондон улам кайра күчөп күйөөм талак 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 деп урушканда үч жолу айтты эми мен жашаганга болбойт десем кайра эле жашап жүрөт бул кандай болот түшүндүрсөм дагы түшүнбөйт денден кабары жок сизден толук кандуу чындык жооп күтөм ушул нерсе мени уктатпай жүрөт ошол уруш чатак жаңжал учурунда ажырашам мен кетем анда талак бериңиз башымды бошотуп коюңуз деп ушундай ажырашууга далалат кылган ажырашууну түшүндүргөн бир суроону сурап айтсаңыз мен ажырашам десеңиз ошого жооп катары дароо абалын өзгөртпөй туруп талак талак десе үч талак түшүп калат ал учурда жашоо болбойт анан жөн эле талакка тиешеси жок ушинтей болуп туруп анан сизге талак талак десе анда түшпөйт же болбосо сиз талак сурап күйөөңүз ошо сөздү угуп сыртка чыгып келип суу ичип сыртка чыгып же ажыратканага барып келип же бул бөлмөдөн башка бөлмөгө чыгып айтор абалды өзгөртүп келип туруп анан талак талак деп айтса ал учурда дагы түшпөйт талак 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 деген ушул үч сөз менен үч талак түшүү үчүн эмне былуш керек болот сиз талак сурап талак эскерилип ошого дароо айтса үч талак түшүп калат ал учурда жашаганга болбойт башка күйөөгө чыгасыз курани каримде айтат айтатүчүнчү талак башка р турмушка чыгып хадис машхурда келет жашап кадимкидей анан ал күйөөсү өлүп калса төрт ай он күндөн кийин иа бүткөндөн кийин же жашоосу болбой калса үч ажырашкандан кийин үч айз көргөндөн кийин этек кири келсе анан күйөөңүзгө қайтсаңыз болады. анда да аны қалалан шарт кылбастан туруп кийинки суроо экен алейкум устаз мен авария болып баспай қалғам, көп болды, барбаған жерибиз қалбады беш маал намаз окуйм орозо дәле қармадым. аллах маға боору ооруш үчүн аллах маға райым қылыш, ден беріш үшін дагы қандай амал қылышым керек эми аллах боору ооруйт деген сөз баяғындай ташбих болып алланы бір пендеге окшотуу сөзі болып калат алла ырайымдуу мейірімді ошондай мааниде туура түшүнүш керек дагы кандай амал кылышым керек такыр айла кетти устаз бул кыйынчылыктан кутулсун деп мага дуа кылып коесузбу дейт аллах эми биринчиден ишеним маселесинде куранда аят келет абид алла таала пендеге зулумдук кылбайт ошон үчүн могу Ылдамдық мәселесі бар ә ылдамдықты жолға жараша ылдамдық бекитилип коюлат мысалы саудияда египеттерде жолға карап жүз жыйырма коюлат бизде жолдун эмесине карап токсон коюлат ошол ылдамдыкты көтөргөн жоқ береңіз бир бүт мындай эрежелерди кармандыңызбы кышкы кышында дөңгөлөк менен беле жайқы жайкыл адамдын өзүнөн да кетет муну караш керек эми тагдыр экен кантсе дагы аллах жазган тагдыр тагдырга тан бериш керек аллах таала балким ушул аркылуу сіз канча намазға жыгылдыңыз ушул аркылуу қанша бір жақсылық келдиңиз енді сөзсүз сыноону басқа бербесин құдай таалам бирок сыртынан ушундай бір оор тағдыр болгону менен биз билбейбиз ичинде көптөгөн жакшылыктар бар сизде анткени канча деген тообого келдиңиз канча деген жакшылыктарга келдиңиз мына бир досубуз айтат башка кыйынчылык келгенге чейин багымдатка араң турат элек дейт анан кыйынчылык келгенде тахажут намаз калбай атат дейт пенденин табияты ошондой ошон үчүн баягы сөзсүз эле оңолуш үчүн башка жамандыкты кырсыкты тилебейли кудайым сизге сабыр берсин кудайым жакшылык берсин сиз өзүңүздөн ылдыйга караңыз дагы канча кыйналгандар бар ошого караганда шүгүр этиш керек өзүнөн жогоруга эмес өзүнөн ылдыйга караганда бир шүгүр сөзү жүрөктөн чыгат анан кудайым жакшылык берсин сиз мен ойлойм ушул учурда балким көп нерсени ойлоп бүтүм чыгарып көп бир китеп жазыңыз иман сабақтарын алып ишеним сабақтарын алып адал арам алып біздің адабият классикалары бар топ-топ топтоп жыйынтыктап сонун адабий тилинде жақшы бір кітептерді жазыңыз мен ойлаймын сіз не деген адамдарды мындай бір дем бересіз эми мен баягы мусулман эмес жанагындай ковач башкаларды айтпай эле бирок мүмкүнчүлүгү чектелгендер дүйнөдө эмне деген башканын мүмкүнчүлүгү чектелбеген адамдардын жакшы жашап кетүүсүнө дем берип жашап жатат а биз мусулманбыз биз дагы канча жакшылык кылсак болот ошон үчүн кудайым сыртынан мындай бир чоң сыноо көрүнгөндөн ичинде көптөгөн жакшылыктар бар мен дуба кылайын албетте бул бекем эрк берсин сиздин жаныңыздагы адамдарга туура түшүнүк сабыр көтөрүм берсин ушул нерседен дагы жакшылыкты көрүп таап жакшы нерселерди мындай бир эмне ә, кылып мындай бир жайылтып кетүүгө тырышыңыз ассалому ә алейкум ә. устаз дейт биздин кошунабыз аябай арак ичет ичип алып түндө биздин дарбазага чоң таштарды ыргытат сөгөт балдардын жүрөгү түшөт биз бул айылга көчүп келгенибизге төрт жыл болду келгенден бери тынчтык бербейт биз унчуккан эмеспиз жолдошум соо кезинде айтты келбе деп мечитке бар деп болбой койду кандай чара көрсөк болот ата энеси эчтеке кыла албайт өзү кырктан ашты дейт ошо соо кезинде эскертиш керек аксакалдар бар да ошо ак сакалдарга салып бериш керек эми дагы ушундай кылсаңыз аксакалдарга салам деш керек анан аларды да көз килбей калган болсо аксакалдар ким деп анда бир эки эскерткенден кийин тартип милиция бар ошол жерде милицияга кайрылыш керек кандай болс бирөөнүн түнү балдардын жүрөгүн ушунай алып таш ыргытып ошо таш ыргып келип балдарга тийсе сизге тийсе күйөөңүзгө тийсе кандай болот бир эскертиш керек кайталай турган болсо аксакалдарга дагы зыян кочутуй турган болсо милицияга бериш керек милиция анын чарасын көрөт азирети усман пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын күйөө баласы азирети усман рол ану айтат кээ бир ынсабын жоготкон адамдарга дейт ынсаптуу адамдар курандагы айтылган сөздү ээрчип кой деп ошого түздөнөт э акыйкат динге құранға ынсауын жоготкон адамдарға ошо таяқтың күчү менен тартип сакчыларынын күчү менен көп баяғындай баягындай таасир берет деп келет Тақыр токтотпосон милицияга кайрылыш керек кандай бул биз кайсыл доорда чыгып атабыз анан экинчиден ичкилигин тыйсын өзүнүн башына дағы бір қиыншылық алып келбесин да Ассаламу алейкум устаз жақында жакында кыздуу атын каусария қойдым жақшылысын бұл солын ұсым, каусар суусуна таңдық болгон ұсым. Бұл түбү бейиштен келген су, махшар майданында болот кыяматта акыйда китептеринде чоңаты чоң ата устазыбыз абошол акырет ааламдары деген дейін да тап келет махшар майданында есеп унда пайгамбарыбыз халам жеке берилген анан алымдар баса белгилешет бейиште дагы пайгамбарлам өзүнүн каасуусу болот деп муфассыр анын ичинде имам багабий чоң аалымдар айтат жакшы ат кудайым береке берсин ассалому алейкум муста сизге түшүнүктүү кылып айтканга убакыт керек ата энеси менен сүйлөшпөй аялы үчүн ата энеден такыр кабар албай үйүнө келсе аялдары кууп чыккан уул балдарга кандай сөз айтып эмне дейт элеңиз биз сиздин кеңешиңизге муктажбыз бир чоң үй бүлөнү жана апамдын өмүрүн аз да болсо узартканы жардам болсо дейм сураныш дейт ата энеси менен сүйлөшпөй аял үчүн ата энеден такыр кабар албай дейт үйүнө келсе аялдары кууп чыккан уул балдарга кандайсыз айтасыз мындайча айтканда аялынын сөзүнө кирип тилине кирип ата энесин тоготпой койгон бейиш эненин таманасында келет бейиштин төрүнүн капкасынын ачкычы атаныра ыраазычылыгында куранда келет аллага шерик кошпой ибадат кылып ата энеңерди сыйлагыла ата эне разы болсо аллах разы болот анан келинчекке туура насаат айтыш керек сен менин никемдесиң аманатымдасың сага дагы жакшы мамиле кылам бирок экөөбүз биргеликте кошулуп ата урмат көрсөтүш керек қайтар дүнүйө экөөбүз ата энебизге урмат көрсетсек кейін біз де урмат көреміз бүгін ата энебизди ушинтип үйге келсе кубалап жашатпай атсак эртең биздин дагы бул кайтар дүйүйө алардын каргышы тийип ә, жаман дубасы тийип мынау ушул бізде дағы балдарыбыз үйден чыгарат дейт мыйзам алла таала уақытты тараза кылып койгон эсине келсин эсине келип этегин жыйып эртерээк ата энесине адилеттүү мамиле кылсын чындап эле ошо келинчегинен кетип атса ата энесин эркек бала ата энесин тандап адилеттүү мамиле кылса келинчеги кетпейт келет сыйлайт ошону Бұл жерде маселе еркек баланын өзінде. Құдайым ушундай бир қуып энесин атенесін кууп қылбаған балдардан сақтасын, ақ болған балдардан сақтасын. Ақ болған баланы аллах кечирбейт Құдай сақтасын. Бұл чоң күнөө да Құдайым кудайым эртерээк тообо берсин туугандар ушуну менен биз эфирибизди бүгүнкү төртүнчү күндөгү эфирибизди жыйынтыктайбыз дуба кылалы акырында аллах таалам жалпы дүйнө жүзүнө тынчтык берсин амандык берсин мусулман коомчулугуна анын ичинде биздин кыргызстан мамлекетибизге жүрөгүбүздүн чоң бир бурчунда турган элибиз жерибиз өз, аман эсен өнүгүп өссүн тынчтык болсун эч кандай бузукучулук ынтымак бузукучулук болбосун ынтымак ишкерликте жакшы өмүр кечирип ыймандын көлөкөсүндө өнүгүп экономика илим билим ден соолук жаатында жакшы бир алдыга өскөн мамлекеттерден бололу жаштарыбыз бакытын жоготпосун анан сураныч кыздарыбыз иманды ұнса, ынсаптуу уяттуу эркектерибиз жигердүү кайраттуу болсун анан келинчек менен ошол балдар ата энелерди сыйлаганды үйрөнүш керек аларга сый көрсөтпөгөн сый көрө албайт ким мээрим төкпөсө мээрим көрбөйт дейт пайгамбарыбыз ұсы м туура жолдон адаштырбасын омийин ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух